Черемушка снос. Снос. Бул, достор, Рыспай Абдыкадыров көчөсү, Черемушка. Үйлөр дагы сноско кетет экен, пристройкалар. Бул жерде кайсы комоктор, кайсы пристройкалар сноско кетет, бир чекеден көрсөтөбүз, достор. Так, бул жерде дагы сноско кетип атыптыр. Бул магазин, бул Кут магазин эле. Бул жерде Кут деген магазин болчу, бул дагы сноско кетип жатыптыр. Мында бул снос иштери активно жүрүп атат. Ой, жылып кала жаздадым. Бул жерде мына дүкөн дагы сноско кетет экен. Мына бутик снос. Бул контейнерлер көптөн бери, 5-6 жылдан бери жөн эле турат. Бул жерге жазылбаптыр, демек, сноско кетпейт окшойт. Эч нерсе иштебейт, эч кандай под бизнес берилген эмес. Рыспай Абдыкадыров көчөсү. Рыспай Абдыкадыров көчөсү, бул Ата Түрк паркы. Бул магазин дагы кетет экен сноско. Бул көчөлөр Абдыкадыров көчөсү, бул Шота Руставели көчөсү экен. Бул жерде биздин единственный кийим оңдочу жайыбыз бар эле, бул дагы сноско кетет экен. Анвар байке, кандай настроенияңыз, жакшы элеби? Сноско кетип атыптыр го дүкөнүңүз. А келеби? Мунун эмнеси жок бекен, документи бар бекен? А эмнеге снос деп жазып коюптур? Кечээ биз жок, келип эле жазып кетиппиз. Документи бар экен да сизде. Документи. Бул сноско кетсе, каяка барабыз деп ойлонуп аттым эле. Обувь оңдоткону каяка барабыз деп. Азыр мэрияга барып Калып дагы калышы мүмкүн экен да, Анвар ака. Мэрияга барган экен, ачыккан экен. Бул союздун малынан бери турат да, Анвар баке? Союздан берип турат. Союздан бери. Жакшы, макул, сүйлөшүп көрүңүз, мүмкүн калып калат. Кыжаалат эмессизби? Жок. Жакшы. Бери жак. Бул жерде ограждениялар бар эле, алып коюптур. Мына домдун артында полный тосулган эле. Бул жерди алып, тазалап, сонун кылып коюшуптур. Мына сөрүлөр бар эле, полный тосулган эле. Алышыптыр тосмалардын баарын. Могул жерде дагы алыныптыр, өткөндө мен тартып кетпедим беле, жашыл. Мына гараждар дагы тазаланып атат. Булар эч кимиси машина койбойт экен да ичине. Ичинде өткөндө бирөө комментарийге жазып атат, 40-50 жылдык мусорлар бар деп. Ошондой эле экен гараждардын баардыгы элечи. Вот видите, между гаражами эмнелер турат, а? Өтө сонун болуп атат да булар алыныпчы. Городко как будто шаарда аба көбөйгөндөй болупчу, кислород ушундай сезилип атат да мага. Мына ушуга окшогон хлам, мусорлор тосуп турган экен. Мен өткөнкү видеомду тартып кеткен эмес да, бүгүн таптаза кылып тазалап коюшуптур. Бул жердин жашоочуларына бир четинен жакшы болду, бир четинен булар чыгып эле соода кыла коюшчу эле, бир четинен булар эми бир аз жүгүрүп калышат алыскы дүкөндөргө, туурабы? Силерде жок, тартпайм. Магазин кетип кандай болуп атасыңар? Кандай абалыңар дүкөнүңөр кетип, сноско? Жаман. Привет, как дела? Бул домдун жашоочулары медленно кыймылдап жатат. Өткөндө тартып кеткен боюнча бир аз иштешиптир. Гараж турат, бир кичинекей гараж. Жер тазаланып атат. Жакшы. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Могу жерде мындай отун басып эле кеткен экен, мусор басып. Кошуналар мына жер үйдө жашаган келип тазалап жатышат. Баарын тазалап. Бул жерде өлүм эле адамдар келип буларга дагы иш жакшы болду, бизнестери жакшы жүрө баштады деп. Булар темир алып сатышат да. Сонун иш болуп атат буларга дагы. Мына өткөндө көрсөткөн изгороддор баарды тазаланып бир тандалыптыр. Снос дейт го муну. Биздин мынау биринчи этажда менин астымда болчу, бузулуп жатат. Ушул жерде ушул квартираны мен алганымда айтышканда туугандарым үстүнө улагын деп. Аябай ошондо күлкүм келген эле. Кантип улап алат, жаман көрүнүп калат уласам деп. Улап ал, астыңдагы көп жолу айтышты. Не эстетично деп мен болбой койдум эле, болбой койдум эле.